Урматтуу тургандар, урматтуу меймандар, атайын кандар койгон белектер бар экен. Анда мүмкүн болсо майстрыбызга менен коштосоңуз. Бүгүн бизде той. Той. Ырга той, ийге той, тамакка той, салатка той. Анда эмесе баштайлы, алга кадам баштайлы, мыкты бийлегендерге мыкты береби баралы. Акын актап чакырам, белек берип кубартам, мыкты бийлегендерге болмай береби барам. Yeah.
жанам. Жок болуп жанам. Мына жанам. Серьёзный жанам. Жумай койчу жанам. Күлүп койчу жанам. Все, да?